28 avgust. İsa'nın urmatına geçirilgenbiz. Öz ısımın üçün, Teңир, günөөмдү geçir. Antkeni menin günөөм çoң. Zabur 24 bölüm 11 ayat. Эмне туура экенин билүү үчүн Кудай кеңеше тургандай, анын өзүнөн жогору турган бир да бийлик жок. Эмне туура экенин билүү үчүн ал эч кимден кеңеш сурабайт. Анын жеке баалуулугу ааламдагы эң жогорку баалуулук. Демек, Кудай үчүн туура иш кылуу деген ушул эң жогорку баалуулукка ылайык иш аракет кылуу дегенди билдирет. Кудайдын адилдиги бул анын эң баалуу нерсеге, тактап айтканда өзүнүн четкилеңдигине жана баалуулугуна карата болгон чексиз ынталуулугу, ошондон келген кубанычы жана рахаты. Эгер ал өзүнүн түбөлүктөн бери келе жаткан жеткилеңдигин сактоо каалоосуна каршы иш аракет кылса, анда ал адилетсиз жана бурканга табынуучу болмок. Кантип ушундай адил Кудай өзүнүн жеткилеңдигин тебелеп тепсеген биздей күнөөкөрлөргө өзүнүн сүйүүсүн көрсөтө алат. Бирок жакшы кабардын таң калыштуу жери бул биздин куткарылуубузга да анын кудайлык адилдиги негиз болгондугунда. Кудай Атанын өз уулуна болгон чексиз сый урматы мендей кудайсыз күнөөкөргө уул аркылуу сүйүүгө жана кабыл алынууга мүмкүндүк берди. Анткени ал өз өлүмү аркылуу Атасынын адилеттигин канааттандырды. Машаяктын жардамы менен эми биз забурчунун өз ысымың үчүн Теңир, күнөөмдү кечир, анткени менин күнөөм чоң деген сыйынуусун жаңы түшүнүк менен сыйына алабыз. Забур 24 bölüm 11 ayat. Машаяктын кылган ишинин натыйжасында биз өз ысымың үчүн күнөөмдү кечир деген сыйынуунун ордуна Исанын ысымы үчүн Кудай күнөөмдү кечир деп жаңы түшүнүк менен сыйына алабыз. 1 Жакан 2 bölüm 12 аятта: Балдарым, силерге жазып жатканымдын себеби силердин күнөөлөрүңөр Машаяктын ысымынын урматына кечирилген деп айтылат. Иса күнөөнүн кунун төлөп, Кудайдын адилдиги талап кылган нерсени аткарды. Ошондуктан биздин күнөөлөрүбүз анын ысымынын урматына кечирилди. Кудай адилеттүү. Ал күнөөнү жөн гана жаап жашырып койбойт. Эгерде күнөөкөр адам Кудайга акарат келтирген болсо, анда кимдир бирөө Кудайдын даңкынын чексиз баалуулугун коргошу керек. Машаяк так ушундай кылды. Ошондуктан өз ысымың үчүн Теңир жана Исанын ысымы үчүн деген сүйлөмдөрдүн мааниси бирдей. Мына ошондуктан биз кечирим ала аларыбызга бекем ишенүү менен сыйынабыз.